Күндүн маанилүү жаңылыктары менен тааныштырып, бүгүн программасы студияда мен Тимур Владислав. Саламатсыздарбы? Алгач чыгарылыштын кыскача мазмуну менен таанышып алыңыздар. Жогорку сот борбордук шайлоо комиссиясынын парламенттик шайлоонун мөөнөтү боюнча арызын кароодон экинчи ирет баш тартты. Тышкы иштер министрлиги Казакстандын өкмөтүнөн каржы жактан жардам берүү жана азык-түлүк коопсуздугун камсыздап берүүнү суранды. Адахан Мадумаров 2021 жылдын 10 январында өтө турган президенттик шайлоого катышуу үчүн БШКга арыз тапшырды. Жогорку сот борбордук шайлоо комиссиясынын парламенттик кайра шайлоонун мөөнөтүнө байланыштуу кассациялык арызын карабай экинчи ирет кайтарды. Жогорку соттун басма сөз кызматынын маалыматына караганда, бул ирет Боршайкомдун арыз берүү мөөнөтү өтүп кетти деген жүйө келтирилди. БШКнын төрайымы Нуржан Шайылдабекова соттон азырынча расмий билдирүү келип түшө элек экендигин айтып, чечим менен таанышкандан кийин гана комментарий берилерин айтты. 4 октябрда өткөн кезектеги парламенттик шайлоонун баштапкы жыйынтыгын жокко чыгарган Боршайком 21 октябрда парламенттик кайра шайлоону 20 декабрга белгилеген. Демократия жана жарандык коом үчүн коалициясы уюму менен Актив саясий партиясы БШКнын бул чечимине каршы арызданып, Бишкектин административдик сотуна кайрылган. Бул сот органы Боршайкомдун чечимин жараксыз деп тааныгандыктан БШК 28 октябрда кассациялык арыз менен жогорку сотко кайрылган. Жогорку сот мамлекеттик алым төлөгөндүгү тууралуу далили жок деген негиз менен кассациялык арызды кайра кайтарган эле. Бүтүн Кыргызстан партиясынын лидери Адахан Мадумаров президенттик шайлоого катышаарын жарыялады. Бул тууралуу ал 30 октябрда Бишкекте өткөн басма сөз жыйынында билдирип, партиянын атынан эмес, жеке адам катары талапкерлигин коюп жатканын, жазган арызын Боршайкомго бүгүн тапшыргандыгын айтты. Бул партиянын көрсөтүүсү эмес, мен жеке кыргыз жараны катары талапкерлигимди көрсөтүп жатам. Себеби Кыргыз Республикасынын президенти бир дагы саясий партиянын же топтун кызыкчылыгы бар класстын мүчөсү болбой. Бүтүндөй өлкөнүн кызыкчылыгын коргогон, бардык топтордун кызыкчылыгын коргогон инсан болушу зарыл деп белгилеген Мадумаров. Ветеринардык жана фитосанитардык коопсуздук боюнча мамлекеттик инспекциясынын директору Калысбек Жумаканов жана бир катар кызматкерлери коррупцияга шектелип кармалды. Бул тууралуу Улуттук коопсуздук мамлекеттик комитетинен билдиришти. Инспекциянын кызматкерлери мыйзамсыз түрдө түзүлгөн келишимдердин негизинде малдын санын көбөйтүп, бааны жасалма жол менен жогорулатуу аркылуу көмүскө киреше алып турган. Ошондой эле тышкы компаниялардын катышуу мүмкүнчүлүгүн чектеген коррупциялык схема колдонулган. Ал мамлекеттик сатып алууларга көзөмөлгө алынган гана компаниялардын катышуусун камсыздаган. Сотко чейинки өндүрүштүн алкагында вакцина жана биодарыларды өзгөчө ири өлчөмдө илимий экономикалык негизсиз сатып алуу фактылары аныкталды. Жүргүзүлүп жаткан тергөөнүн алкагында Кылмыш процессуалдык кодексинин 98 беренесинин негизинде инспекциянын директору, башкармалыктын башчысы, бөлүм башчы жана лабораториянын башчысы кармалып, УКМКнын убактылуу кармоочу жайына киргизилген. Улуттук коопсуздук мамлекеттик комитетинин коррупцияга каршы кызматы сотко чейинки өндүрүштүн алкагында ветеринардык жана фитосанитардык коопсуздук боюнча мамлекеттик инспекциясында бодо малды жана майда жандыктарды эмдөө үчүн биологиялык продуктыларды жана вакциналарды мамлекеттик сатып алуулар учурунда бюджеттик каражаттарды мыйзамсыз алуу боюнча туруктуу коррупциялык схемага бөгөт койду. Такталгандай, мамлекеттик инспекциянын кызматкерлери материалдык байуу максатында атайылап мыйзамсыз келишимдерди түзүп, малдын санын көбөйтүү жана бааны жасалма жол менен жогорулатуу аркылуу көмүскө киреше алып жүрүшкөн. Ошол эле учурда мамлекеттик сатып алууларды көзөмөлдөөдөгү жана аффилирленген жеткирүүчүлөр жана камсыз кылуу үчүн тышкы компаниялардын катышуу мүмкүнчүлүгүн чектеген коррупциялык схема колдонулган. Сотко чейинки өндүрүштүн алкагында вакциналар жана биологиялык өзгөчө ири өлчөмдөгү продуктыларды илимий экономикалык негизинде жок сатып алуу, аларды эсептен чыгаруу, ошондой эле сактоо мөөнөтүн мыйзамсыз узарткан фактылар да аныкталган. Кыргыз Республикасынын эсептөө палатасы жүргүзгөн текшеринин жыйынтыгында ири мүйүздүү бруцеллезге каршы вакциналарды сатып алуунун
бир эле фактысы боюнча 31 миллион сом көлөмүндөгү зыян келтирилгени аныкталды. Тергөө иштеринин алкагында Кыргыз Республикасынын кылмыш процессуалдык кодексинин 98-чи беренеси боюнча мамлекеттик инспекциянын башчысы, башкармалыктын башчысы, бөлүм башчы жана лабораториянын башчысы кармалып, улуттук коопсуздук мамлекеттик комитетинин тергөө камак жайынын убактылуу кармоочу жайына киргизилди. Кече 29 октябрда тышкы иштер министри Руслан Казакбаев Нур-Султан шаарына болгон жумушчу сапарынын алкагында Казакстандын премьер-министри Аскар Мамин менен жолукту. Бул тууралуу тышкы иштер министрлигинин басмасөз кызматы билдирди. Казакбаев Кыргызстандын өкмөтү тарабынан Казакстандын инвестициялары өлкөнүн мыйзамдарына ылайык корголорун белгиледи. Ошондой эле Руслан Казакбаев Казакстандын өкмөтүнөн Кыргызстандын социалдык-экономикалык абалын эске алып, каржы жактан жардам берүү жана азык-түлүк коопсуздугун камсыздап берүүнү суранды. Жолугушуунун соңунда жакын арада жогорку деңгээлдеги эки тараптуу жолугушуу уюштуруу макулдашылды. Пакистандын улуттук банкы Бишкектеги филиалын жабат. Банктын директорлор кеңеши ушундай чечим кабыл алганын филиалдын башчысынын орун басары Жылдыз Табылдиева азаттыкка билдирди. Мунун Кыргызстандагы коомдук саясий жагдайга эч кандай тиешеси жок. Пакистандын улуттук банкы бизнес стратегиясына өзгөртүү киргизип, Борбор Азиядан кетүү жөнүндө чечим кабыл алган. Бул маселе 2020 жылдын башында талкууланып, октябрда акыркы чечим кабыл алынды. Табылдиева банктын филиалы дароо жабылбай турганын, бул узак жараян экендигин кошумчалап, баардык кардарларына тийиштүү маалыматтар берилип жатканын айтты. Пакистандын улуттук банкынын Бишкектеги филиалы 2000-чи жылы ачылган. Кыргызстанда коронавирус жуктуруп алып, ооруканага түшкөндөрдүн арасында 90 киши өтө оор абалда жатат. Дагы 877 бейтап оор, 2314'ү орточо, калгандары канааттандыраарлык абалда деп бааланууда. COVID-19 илдетине каршы республикалык штаб 30 октябрда ушундай маалымат таратты. Пандемия башталгандан бери инфекцияны жугузуп алгандардын расмий катталган жалпы саны 58394 адамга жетти. Ооруканадан айыгып чыккандар 49522 киши, каза болгондор 1142 кишиге жетти. Учурда 3359 бейтап стационарда, башкалары үй шартында дарыланууда. 30 октябрга карата бир сутка ичинде коронавирус жана пневмония 3 кишинин өмүрүн алып, 596 адам ооруну жугузуп алгандыгы аныкталды. Кытайдын Ухань калаасынан тараган коронавирус 188 мамлекетке жайылып, 45 миллиондон ашуун адамга жукту. Кыргызстанда ооруга чалдыккандар алгач 18 мартта аныкталган. Александр Лукашенко Беларуста элдик кошуундарга муктаждык бар экендигин айтты. Бул тууралуу ал 29 октябрда аймактарда коомдук тартипти сактоо багытында иштеген жаңы кызматкерлерди дайындоо учурунда билдиргенин Белта маалымат агенттиги жазып видеосун жарыялады. Лукашенко Кыргызстанда октябрдын башында бийлик алмашууга алып келген толкундоодо элдик кошуундар күч түзүмдөрү менен бир муштум болуп иштегендигин мисал келтирди. Беларуста 9 августтагы президенттик шайлоодо Александр Лукашенко жеңип чыккандыгы жарыялангандан бери нааразылык акциялары токтобой келатат. Нам надо неформально сделать работу народных дружин. Они начали работать. Но они еще в полную силу не развернулись. Вы видели, как было в Кыргызстане? Хаос полнейший. Все силовики разбежались. Некому защищать страну. Кто взял на себя ответственность? Народные дружины. Они подтянули разбежавшихся милиционеров. Они спецслужбы подтянули к себе и военных. И создали мощные народные дружины. И в течение суток погасили все пожары. Поэтому народные дружины должны работать. Они в конце концов должны встрепенуться и защищать. Не надо страну. Мы с вами обеспечим, генералы и прочие люди, ОМОНовцы, внутренние войска, армии, мы обеспечим защиту страны. Свои дома пусть обеспечат защиту. Мына ушуну менен бүгүнкү берүүбүздү жыйынтыктайбыз. Кийинки эфирлерден амандашканча сак саламатта туруңуздар.